Саламатсыңарбы, балдар? Кутмандуу күнүңөр менен! Балдар, жакшы эс алып турдуңарбы? Маанайыңар жакшыбы? Балдар, азыр бизде кайсы мезгил экен? Күз мезгили, балдар. Ал эми аптанын экинчи күн, шейшемби күнү. Анда эмесе келгиле, балдар, көңүлүбүздү сабакка бурабыз. Биз бүгүн силер менен сабат ачуу сабагын өтөбүз. Мен силерге азыр бир табышмак айтамын, силер таап көргүлө. Энеде да бар, эжеде да бар, андай табыш экиде да бар. Бул кайсы табыш, балдар? Кана, ойлонуп карап көргүлөчү. Ооба, балдар, бул э табышы экен. Э табышы: энеде, эжеде, экиде деген сөздөрдө бар экен. Анда бүгүнкү биздин темабыз, балдар, э табышы жана э тамгасы менен таанышабыз. Мына, балдар, э табышы жана э тамгасы. Кана, баарыбыз чогуу э табышын туура аталышын айтып көрөлү. Э, э, э. Демек, тыбышты биз оозубуз менен айтып, кулагыбыз менен угабыз, ал эми тамганы көзүбүз менен көрөбүз. Балдар, бул э тамгасынын басылма түрү жана жазылма түрү. Балдар, карагыла, э табышы үндүү жана жумшак тыбыш экен. Келгиле, эми биз э тамгасы катышкан сөздөрдү таап көрөбүз: эчки, элек, эне, элик. Карагыла, бул сөздөрдүн башында э тыбышы келип жатат. Келгиле, эми э тыбышын муундап көрөбүз: эт, эл, эр, эк. Эт, эл, эр, эк. Азаматсыңар, балдар. Балдар, эми бул жактан э тыбышы катышкан сөздү тапкыла. Балдар, эми силер дагы үйдө өзүңөр э тамгасын ар кандай нерселер менен жазып көрсөңөр болот: жиптен, пластилин менен, таштан, кумдан, конструктор оюнчуктарыңар менен э тамгасын жазып көргүлө. Саламатта калгыла, балдар.